Алланы унуттурган, Алла Тааланы унуттуруп койгон неаматка караганда Алла Тааланы эстете турган сыноо жакшыраак дейт. Түшүндүңүзбү? Алланы унуттуруп кое турган неаматтар, байлыкка караганда Алланы эстете турган кембагал жакшыраак. Алланы эстете турган кембагал жакшыраак. Алланы унуттуруп кое турган ден соолукка караганда Алланы эстете турган оору жакшыраак болуп калат. Демек, Алланы эстей турган бул нерсе жөнөкөй нерсе эмес экен, эң улуу нерсе экен, эң улуу жакшылык экен. Кайсы пенденин жүрөгүнө Алла Таала ушуну салса, өзүнүн эстөөсүн салса, буну билип коюңуз, Алла Таала ошол пендеге андан дагы чоң жакшылык кылган эмес да. Эң чоң жакшылык ушул. Мына хадистин мазмуну кандай. Ошон үчүн, туугандар, Алла Таалам кайсы пендени жакшы көрсө, өзүн эстеткен да. Кайсы пендени жакшы көрсө, Алла Таала мага дин берет, дүнүйөнү.